Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эфирде Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартиби программасы. Бүгүн Жогорку Кеңештеги эң негизги маселе Кыргыз Республикасы менен Өзбек Республикасынын ортосундагы 5 сентябрда Бишкекте кол коюлган мамлекеттик чек ара жөнүндөгү келишимди ратификациялоо болууда. Адистердин айтымында Кыргыз Өзбек чек арасы жалпысынан 1387 чакырым менен чектешет. 26 жыл ичинде 1170 чакырымы такталып ратификацияланганы турат. Дагы 15% же тактап айтканда 217 чакырымы тактала элек. Мына ушул маселе боюнча чек арачылардын жана депутаттардын пикирин билмекчибиз. Программанын аягына чейин биз менен болуңуздар. Делимитация жана демаркация иштери боюнча былтыртан канча жылдан бери иштеп атасыздар? Анан ушул чек араны тактоо маселеси кандай болуп атат? Мен жумушчу топтун башчысы катары 2008 жылдан бери иштеп атам. Мына ошондон бери жакшы эле иштер жүрүп аткан, бирок мына кийинки акыркы 16 жылдан берки иштер, мына бир жылдын ичиндеги иштер, мурданкы иштеп аткан иштердин көпчүлүк бөлүгүн түзөт да. Азыр мына акыркы жылдары, акыркы жылы эки президент жолуккандан кийин мурда 1700 километр жерде жазылган болсо, азыр 1170 километрге чейин жазылып, эки президенттер кол коюшуп, өкмөт аралык жанагындай да келишим түзүлүп, мына жакынкы күндө ратификация болгон турат да. 170 чакырым эле такталды, э мына 16 жылдан бери. Ошону тактай кетсе. Бир жылдын ичинде бул өтө көп чоң жумуш. Бул деген эми өзбек тарап бул жумушту ушул жолукпай жүргөн да. Азыр эки президенттин эле жолугушунан кийин, жолугандан кийин 170 километрдин өзү эң чоң жумуш да бул. Кайсыл жерлер ошол? Эми бул көп жер. Бул эми основной массив жанагы Бөргөндү массивиндеги Соксский газохранилище деп коет, ошол тушта. Эми андан башка Керкидонский газохранилище деген бар. Эми толтура Аксы тарабында бар, Алабукада бар, Нокенде бар. Аксыдагы лейлектеги талаштуу жерлерчи? Эмне болуп атат? Алардын баардыгы ушу жазылып атат да, жазылуунун алдында тургандар да бар. Азыр 217 километр калды, эми самый орчундуу маселелер да ушул жерде азырчы. А так мына бүгүндөн баштап өзбек тарап келди, эртеңден баштап жолугушуу кайрадан башталат дагы 217 километрдин үстүнөн иштей баштайбыз. Сиздин өзүңүздүн айылыңыз кадам жайдагы да ушул өзбек чек арасы менен чектешет да, ал жакта азыр кандай болуп атат? Чек ара такталып атыптырбы? Бизде кадам жай районунда Өзбекстан менен болгон чек эле такташыпты. Кечегиде биз карап чыктык күнү баардыгы эле. Но бирок оңгой эле. Где-то ориентировочно 270 гектар уяка, 270 гектар биз жакка өтүптү да, тең эле бөлүнүптү. Мындай карасак бизге дагы оңгой, уларга дагы оңгой да. Ошо жол маселеси болду бизде. Жол объезд куруп, жолду өткөргөндүк. Ошо жолдон кичине жер биз жакка өтүп кетипти, Өзбекстанды жери. Кичине бизди жер Өзбекстанга өтүптү. Но негизи макулдашуу жакшы болуптур. Эч кандай нааразычылык жок элдин ичинде. Баг жок, бизге дагы туу келет, өзбектерге дагы туу келет окшойт да. Ошол эле кадам жайдагы Сок деген анклав бар эмес беле, аябай талаштуучу Баткендеги. Бул эмне болуп атат? Сок анклав бул отдельный вопрос менен турат. Бул маселе отдельно. Чечилген жок. Чечилген жок. Сок анклав анан Шахимардан деген анклав бар. Бул анклавлар бул 85% кирген жок. Муну башка карайт. Но бул ар кандай сөздөр жүрөт. Бул жерибизди берип алыптыр Өзбекстанга же Өзбекстан жер мындай болбойт. Өзбек тараптан дагы, биз тараптан дагы өзүнүн мамлекетиге патриоттор турат дейтти. Эч ким бир каржы жерди бербейт, же өзбек бербейт, же Кыргызстан бербейт, же Өзбекстан бербейт бир бирге. Ошондон мындай маселеден алыс болушубуз керекпиз. Бир компромисске келип бул маселени бүгүн чечиш керек. Бүгүн чечпесек эртеге бул жаман ишке алып барат да. Ошонго бир компромисске келип чечсек, ошондо действительно эгемендүү болуп бизди чегерибиз чечилип калса, бул бизди келечек балдарга дагы тынчтыкты ала келет да бул маселе. Мына бүгүн кыргыз өзбек чек арасы боюнча ратификациялык мыйзамдуулору Жогорку Кеңештин кароосуна келип отурат. Анан Аксы районунда ушу аябай талаштуу жерлер бар, анын бири Уңгар тоо. Мына ушул маселе азыр кандай чечилип атыптыр? Бүгүнкү күндө Аксы районунда өзү 146 километр Өзбекстан менен, Өзбекстандын 3 району менен чектешет.
Ошонун ичинен бүгүнкү күндө 17,7 километри такталбай турат. Анын ичинде ошол Уңгар тоо бар. Мен кечээ күнү ошол Акс районунун акими менен, комиссия менен сүйлөшкөндө Уңгар тоо Кыргызстанда калат деп мага айтышты. Себеби дегенде, эми бул деген коңшуң менен жакшына болом десең, ал жерден кичине бир жерин сен берип, бир жерин сен ала турган мамиле болуш керек. Азыр биз ушул мамилени сөзсүз чечип алыш керек. Ошон үчүн айтуусуна караганда биз бир жерден башка жеринен жер беребиз деп атат. Уңгар тоо бул стратегический, андан кийин тарыхый кыргыздын жери болуп келген. Ошон үчүн бүгүн сөзсүз түрдө Кыргызстанда калат деп айтышты. Башка жерден жер берет деп атасыз. Кайсыл жерден бериши мүмкүн? Эми башка жерден берерин, бул жерде мисалы ошол эле пионер лагерь деген жер бар, же ошол жерден берет, же Кыргызстандын, может быть, же Баткен областынан, же Жалал-Абад областынан башка жерден бериши мүмкүн да. Эми ошол Уңгар тоо деп бул тарыхый жер да. Анан кийин эл аябай ызы чуугулган жер. Ошон үчүн Өзбекстандын деле мисалы Өзбекстанга кызыктуу жер. Бирок биздин территорияда болуп калган болуп чектелбеген жерлер бар болсо такталбаган. Ошол жерди берип бүгүнкү күндө алмашып ошол 1200 километр кудай калса бүтүп калды. Ошол булардын уже сүйлөшүлгөн жерлери бар, бирок бүгүнкү күндө Уңгар тоодо тактап алып келген жок. Себеби ал такталып бүтө элек. Мына жогорку кеңештин кароосунда кыргыз өзбек чек арасы боюнча мыйзам долбоорун ратификациялоо коюлуп атат. Айта кетсеңиз, буга чейин канчасы такталды эле? Анан жакында дагы канчасы такталып ратификация болгон атат? Азыр 85% такталган. Такталган боюнча ошол боюнча ратификация санап келди. Калганы дагы бир 15-20% калып атат. Бул боюнча дагы карап чыгып туруп, такталгандан кийин олун дагы ратификацияга алып келишет. Бирок бүгүн бизде жогорку кеңеште карап чыгып, ошол 85% ратификациядан өткөрүшүбүз керек. Сиздин кичмекениңиз Араван районунда дагы талаштуу жерлер бар беле? Алар кандай чечилип атат? Араван районунда, биздин Араван район 136 километр чектешилген Өзбекстан менен. Ошонун ичинен бизде Киргидон суу сактагыч курулуп калганда 61 жылкы соглашение боюнча бул Өзбекстанга суу сактагыч болуп берилип, алар бизге ордуга 113 гектар и 413 гектар жер бериш керек эле. Бул боюнча бүгүнкү күндө такталып ордуга жерди берилип атат. Ал боюнча дагы соглашениеден кийин толук маалымат берилет. Карта боюнча дагы бар жок боюнча. Айта кетсеңиз, бул келишимге эки жак тең эле макул болуп ынанып атышабы, нааразылык жокпу? Эми бул боюнча билесиздер да, мына канча жылда эгемендүүлүк болгондон бери эле ушул көйгөйлүү маселе болуп, мунун аркасынан канча тартыштар болуп атат, канча проблемалар болуп атат. Мен ойлойм, буну чечишибиз керек. Бул көйгөйлүү маселени эртеби кечпи чечилиш керек. Мына бүгүнкү күндө эки президенттин саясаты менен Өзбекстандын президенти жана биздин президент менен, мына эки премьерлердин президенти менен премьерлердин катышуусу менен мен ойлойм, эки элге жакшы болуп чечилип атат. Бул соглашение болуп чечилген, Өзбекстанга дагы жакшы, Кыргызстанга дагы жакшы болот. Бул чечилиш керек. Өзбек парламенти эмне деди, колдодубу? Өзбек парламенти колдоо берип атат. Өзбек парламенти колдоо берип атат. Кыргыз өзбек чек арасы боюнча келишимди ратификациялап жатасыздар. Анан бул келишим эки жакка тең эле мындай пайдалуу, эки өлкөнүн тең кызыкчылыгына ээ болгон келишим болуп атабы? Сиздин көз карашыңыз? Бүгүнкү күндө, бүгүн өзүңүздөр билесиздер, комитеттердин жабык жыйынында бул каралган маселе. Биз ал комитеттин мүчөсү эмеспиз. Бүгүн азыр жабык отурум болот. Бул боюнча азыр баардык ушул ратификацияга алынып келген документтерди караш керек. Жана ошол ратификацияга алынып келген документтер каралганы, тастыкталгандан кийин Кыргызстандын кызыкчылыгы корголгон гана себеп болгондон кийин гана бул ратификация болуш керек. Ошол себептен азыр ар бир пунктун изилдеп чыгышыбыз керек. Алдын ала бул маселе каралды же тигинде же мындай деп айтыш мүмкүн эмес. Муну азыр биз карашыбыз керек жыйында, тактап сурашыбыз керек. Анан Кыргызстандын кызыкчылыгы негизинде, кыргыз элинин кызыкчылыгы негизинде боло турган документ болуш керек. Ошо менен кошо эки элдин ортосунда досчулугун, миң жылдык досчулугун, ошо биздин чек арада болуп аткан туруктуулукту, коопсуздукту эске алуу менен ушул документтерди карап чыгышыбыз керек. Кечээ күнү депутаттар айтып атышты эле, бүгүн ачык жыйынды ачык өткөрөбүз деп. Сунуштар болушу мүмкүн, бирок ушу мен да колдойт элем ачык жыйынды. Ачык жыйын бул эл, коом билиш керек. Кээ бир коопсуздук маселелер болот, ал боюнча жогорку жыйындын чечими негизи карап көрүш керек. Коопсуздук маселелер бар, ал жерде биздин кызыкчылыктар да мамлекеттик коп уя менен бекитилген нерселер бар, аны биз туура түшүнүшүбүз керек.
Мына бүгүн өлкөбүздө тарыхый окуя болууда 25 жылдан бери кыргыз өзбек чек арасы боюнча келишимди макулдашуу тууралуу ратификациялык мыйзам долбоору жогорку кеңеште каралууда. Депутаттар өз талкуусунда Кыргызстандын кызыкчылыгы корголгон келишимди коргойбуз деген ниетин билдирүүдө. Сиздер күн тартиби программасын көрдүңүздөр. Саламатта туруңуздар.